Ассалому алейкум, достор, жылкы сүйүүчүлөр, көк бөрү көрөрмандары! Ноокендебиз, достор, Ноокенде. Жакшы уруктан жанакы Бишкекке кеткен Чагылган деген аттын желелеш, ошонун желелеш тууганы чыгат экен сатууга. Мына ушул аттын мен сиздерге маалыматын алып берейин. Ат ээси жанында. Келиң, Каныбек ака, бул аттын маалыматын дагы бир ирет тааныштырайлы. Жашы, теги, бою. Теги ошо Чагылгандын желелеш. Жанагы Чегирдин. Чекирдин. Балдары. Линиясы бир. Бул азыр 5 асый болду, күчүндө. Ала турган палбан болсо, только палбан кылат да бул атты. Улагы күчтүүбү? Өтө зор, өтө. Только астыга, вперед, күчү жетишинче вперед, астыга. Улак ачканда өзүң ачып жүргөнчө папкага келип калат өзү. Булардын өзү теги күлүк жылкы да, баардыгы эле ошондой тегиз жарап атат булардын. Жанагы ошо Чагылганы 700 миңгеби, эмеге кеткен видеосун көрдүм эле. Ооба, 710 миңге. 710 миңге, Бишкек, э? Ооба, ошо бир тууган тагамдын аты эле. Ошондо ошол менен бунун атасы бирби? Атасы бир, бир үйүрдөн чыккан, бир жылдык кулунда. Жакшы экен, аттын улагы жакшы экен. Демеки, боючу? Бою ушу 1,55 да. 1,55 айланасы, э? Айланасы. Кылык жоругу, багууга караганга, буту колу? Буту колу тап. Тазабы? Таза. Жок, өтө шамдагай экен, а? Тез, тез, өтө тез. Жаш баланы деле палбан кыла турган нерсе да, уже көнүп, уже такшалып бүткөн бул. Үйрөтө турган ат тең, э? Үйрөтө турган, жаш балдар, жаш бала палбан чыгара турган ат. Да, жакшы экен. Атты токтото турасың эми, мен жанынан да тартып коеюн, э. Аттын эмне буттарына отработка сүйкөпсүң, неме, чокою сыйрыдыбы? Чокой экөө коюптур өткөндө укама байлап, улак барар деп мен бир жака кеттим эле. Тура эмес, байлап койгон экен, карап алдым да. Чокой экөө айыл калды. Ооба, бул отработка тааныш да, отработка. Башка эмне айыбы жокпу? Башка айыбы жок, ака, ушу бутунда тебеленген жерлери бар. Мыналар, э? Улакта. Башка аксаган, тексеген травма жокпу? Жок, андай нерсе жок. Аттын үстү, кыймыл аракети жакшы экен, э? Өтө зор экен. Ооба, мен дагы. Күлүк ат дагы. Баштаганда чабып алып, биринчи алып кетсең жыргайсың. Топко барышычы? Топко барышы зор экен. Өзүндө бою. Жакшы экен. Айбелек, түз бастырчы, таскактан тартып коеюн чаткагын, э. Болду, кайры бер. Оозун ачып атат да, ушуну алып туруп тартып коелу. Ачтырабы? Аччы анда. Үстү жагыны, асты жагын да көрсөтүп коелу. Көрүндүбү? Болду. Жакшы экен. Жакшы экен. Каныбек ака, бул көк аттын баасы канча? 280 миң. 280 миң. Кем болобу? Кем болот. Улакка чаап көрүп алып. Чаап көрүп ала берет. Жакшы. Күн алса эми ушу улак азыр тынбай эле болуп атат го. Чаап келет, чабат. Анан акчасын издетет. Болсо премия алып кеткен, алып кете берет. Кирбей койсо, акчасын резкий возвратом кылып кое беребиз. Анда ишеничтүү экен анда. Мынакей, достор. Өтө жакшы. Маалыматын толук уктук көк аттын. Уста, мастер, спорт аталам дегендер болсо, ушу көк атка байланышып көрөт экенсиздер. Албетте, келип минип көрүп, улагын чаап көрүп. Жаңы чабармандар жок, палбан кылат. Ошондойбу? Мен да ошол палбан кылам. Жакшы экен. Мынакей, достор. Чаап жүргөн. Үйрөтө турган адам. Чаап жүргөн жигит өзү да айтты өз оюну. Байланышып көрөсүздөр, келип минип көргүлө, чаап көргүлө. Азыр улак сезон, купулуңарга толсо, бааны кылып, бараканы үзүп, акчасын берип алып барып чаап ойногула.